Достор, ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу YouTube көрүүчүлөр. О экрандагы эки баш уй сатылат, достор. Бүгүн 13 май 2025 жыл, Москва району, Петровкадабыз. Ассалому алейкум. Кандайсыз? Жакшысызбы? Так, бул кунажын окшойт, а? Кунажыны, биринчи туума. Биринчи туума кунажын, швиц издегендер, достор, мына Чүйдүн швиц торпок, мына кунажыны сатылат, достор. Жаш экен. Бул бооз ошондо? Бооз, 15 күндө туйт, кудай кааласа. Так, бооз, 15 күндө туйт дейт. Уже мына Желин чоюп койду. Желин чоюп атат ондогон. Так, мунун баасын канча коесуз сен? Баасы 135 деп коебуз. 135 миң. Мына бюджетный вариант, достор, арзан. Мындай кунажындар базарда 150дөн жогору. Швейцар. Мына. Торпок тиш боюнча. Торпок тиш, тишини буза элек иши. Эми эки тиш. Мынакей, достор. Так, мунун бою канча болуп калды эми? 130дан жогору окшойт, а? Жакшы, кеми барбы, жокпу мунун? Аз маз коюп беребиз. Аз маз коюп бересиз. Так, региондорго доставкасынчы уюштура аласызбы? Уюштурабыз. Уюштурабыз дейт. Жакшы. Так, 135 канчага токтойт эми? Бере турган жериңиз? Сүйлөшөбүз, чала берсин. 130габы же 125пи? Аз маз эле түшүп беребиз. Аз маз эле, а? Жакшы. Мына, достор. Бооз швиц кунажын издегендер. Мына желин толтуруп атат уже. Аны желин чоюп атат. Так, эми экинчисине өтөйүк. О биринчи кунажын болду, швиц. Так, бул экинчи уй. Так, бул дагы кунажынбы? Бул канчаны тууган ошондо? Точносын. Бирди тууган, э? Мына экинчиси. Бул экинчиси. Азыр бооз бул, 2-3 ай. Мындайынан карасаңыз, 2-3 ай бооз дейт. Ошондо точносы 3 ай бооз, а? Өзүнүн ала тоо породадан бул. Мына, достор. 12 литр сүтү бар азыр. Азыр данный момент саан 12 литр сүтү бар дейт. Желини тартып коюң, жумшак. Мынакей, достор. Бул желини. Мондай болгон. Так. Бул эми потолок канча берди эми сүт? Азыр 12 эле берип атат, ушу 12. Эми Адам эле берет, жесе эми уйдун. Жеген тилине да негизи сүтү. Ондой болгон ой. Так, бул кандай породадан качты ошондо? Швид. Швид. Швейцариядан качкан, а? Бул өзүнүн ала тоодон экен. Баткенге, Жалал Абад, Ошко, Нарын, ол ала тоо, наркы швейцар, олар жакшы болот да негизи. А порода чоң уйлар тойгозуш да кыйын алар. Мындай бюджетный вариант. Мунун эми баасын канча коесуң могу экинчиден? Баасын бул лайктан басып турсун, арзан эле коюп беребиз, 115 миң деп. 115 миң. Саан, еще бооз, жакшы мал өзү, жоош. Боз, саан. Анан кийин мондой болгон жоош уй экен мына. Мына тишти көрдүңүздөр, достор. 115 миң. Экинчи туут, жаш уй. Экинчи туут, жаш уй дейт мына. Так, кеми барбы, жокпу? Аз маз кечине эле коюп беребиз. Аз маз кеми болот дейт, достор, мына. Оңдо болгон. Так, мунун желиндери таза. Жумшак, төрт ончо тең иштейт. Сонун. Төрт сосогу тең иштейт, а? Мына, достор. Каналдарын көрүп коюңуздар. Көрдүңүзбү? Өтө жоош, өтө жакшы мал. Мен дагы тийишип атам, үн чыкпайт. Желиндери таза экен. Төрт эмчеги тең сонун. Төрт эмчеги тең жакшы. Жакшы. 115 миң. Мына арзан уйлар. Бюджетный вариант. Экранга ээсинин номерин калтырам, достор. Чалып сурасаңыздар болот. Мен сурабаган суроолорду берип. Видеону аяктайбыз. Болгон эки уй мына. Шашылыңыздар.